Садыр Жапаров Кыргызстандын президенти болуп 3 жыл мурун 2021 жылдын 10 январында шайланган. Бул убакыт аралыгында мамлекет башчы сөз эркиндиги тууралуу бир нече ирет үн каткан. Фактчек KG'нин редакциясы анын убадаларын ошондой эле алардын кайсылары аткарылгандыгын эске салууну чечти. Сөз эркиндиги тууралуу Садыр Жапаров алгач 2020 жылдын 6 ноябрында сөз кылган. Президенттин милдетин аткаруучу карикатура тарткандар жазаланбайт деп билдирген. Интернеттеги карикатуралар үчүн куугунтук болбойт деп мен сиздерге сөз берем. Көп өтпөй 2020 жылдын 14 декабрында журналисттер үчүн анын эшиги ар дайым ачык болорун билдирген. Сиздердин жардамыңыздар керек. Эгерде фактылар менен акыйкат иликтөө жүргүзсөңүздөр, бул көз жаздымда калбайт жана жазаланат. 2021 жылдын 11 январында сын пикир айткан маалымат каражаттарына кысым болбойт деп ишендирген. Жок, андай болбойт. Сөз эркиндигин коргоого мен өзүм дагы толук ынтызармын. Ошентсе дагы бир нече айдан кийин журналисттер суракка алына башталды. Аларга кол салуулар катталды. Бейөкмөт уюмдарга каршы кылмыш иштери козголуп, митингдер уюштурулду. 2021 жылы Жогорку Кеңеште сөз эркиндигин чектеген мыйзамдар каралып, кабыл алынды. Бийлик органдары соттун чечими болбостон жалган маалымат жарыяланган сайттарды жабууга укуктуу болду. 2021 жылдын аягында журналисттер тиешелүү ведомстволордон маалымат ала албай жатканына нааразычылык билдиришкен. Натыйжада Кумтөр боюнча ошондой эле мамлекет башчынын аппаратынын кызматкерлери жана жетекчилеринин айлык акылары коммерциялык сырга айланды. Ал эми УКМК депутат Алиярбек Абжалиевке, Бишкектин экс-мэри Азиз Суракматовго ошондой эле Түштүк Батыш бажысынын мурдагы башчысы Нурбек Айтматовко карата козголгон кылмыш иштери тууралуу маалымат берген эмес. 2010-2022 жылдар аралыгында журналисттерге жана жалпыга маалымдоо каражаттарына карата 13 кылмыш иши козголгон. Алардын жарымынан көбү акыркы 2 жылда козголгонун буга чейин поликлиника маалымдаган. 2022 жылы журналисттерди куугунтукто ууланды. Мамлекеттик ишканадан мазут сатуудан 30 миллион сомдон ашык киреше тапкан УКМКнын жетекчиси Камчыбек Ташиевдин жакындары тууралуу материалы жарыялангандан кийин иликтөөчү журналист Болот Темиров камакка алынган. Аны кармоо учурунда анын жанынан баңги затты табылганы айтылган. Журналист УКМКнын жетекчиси Камчыбек Ташиевдин уулу Таймураз тууралуу дагы бир иликтөө жарыялагандан кийин журналист өлкөдөн чыгарылган. Ошол эле жылы Next TV телеканалынын директору Талайбек Дүшөнбиев билдирүүнү репост кылганы үчүн камакка алынган. Сот аны күнөөлүү деп таап, 5 жылга эркинен ажыраткан, бирок пробациялык көзөмөл дайындаган. Ошол эле жылы Кемпироват суу сактагычынын аймагын Өзбекстанга өткөрүүгө каршы чыккан 20 ашык саясатчы менен активист камакка алынган. Сөз эркиндигине жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө жаңы мыйзам долбоору дагы кедергисин тийгизиши мүмкүн. Акыйкатчы жана медиа полис институттарынын сынына кабылган мыйзам кабыл алынса, бир жылдын ичинде 2 жолу мыйзам бузуу фактысы боюнча ЖМКларды жабууга мүмкүнчүлүк түзүлүп, журналисттик иликтөөлөргө тыюу салынышы мүмкүн. 2023 жылы өлкөбүз сөз эркиндигинин дүйнөлүк индексинде 50 позиция жоготуп, учурда 180 өлкөнүн ичинен 122 орунда турат. Садыр Жапаров сөз эркиндиги жана адам укуктарын коргоо анын башкы приоритетте экенин билдирип келет. Сөз эркиндигин чектөө уланууда. 2023 жылдын сентябрында УКМКнын кайрылуусунан кийин Маданият жана маалымат министрлиги Клоп КГ'нин редакциясынан камактагы саясатчы Равшан Жээнбековдун СИЗОдо кыйноого алынганы тууралуу материалдарды алып салууну талап кылган. Басылма андан баш тарткандан кийин министрлик сайттын кыргызча версиясын жаап салган. Жогорку кеңеш кабыл алган бейөкмөт уюмдар жөнүндө мыйзамга Орусиялык чет элдик агент түшүнүгүнүн аналогу болгон чет элдик өкүл түшүнүгүн киргизүүнү талап кылат. Бириккен улуттар уюмунун пикиринде аталган мыйзам жарандык коомдун ишине таасир этип, сөз эркиндигинин негизги укуктарынын бузулушуна алып келиши мүмкүн. Жыйынтык мамлекет башчынын билдирүүлөрү жана убадалары бийликтин аракеттери менен коошпойт. Кыргызстан сөз эркиндиги боюнча дүйнөлүк рейтингте 2023 жылы 50 позиция жоготкон.